Коррупция, кландар жана өнүкпөгөн партиялык система. Бул акыркы жылдарда өлкөнүн экономикалык өнүгүшүнө бөгөтү болгон факторлор. Өлкөгө натыйжалуу жана так мамлекеттик башкаруу модели керек. Так ушул максатта баш мыйзамдын жаңы долбоору демилгеленип, коомдук талкууга коюлган. Бүгүн анын алкагында түзүлгөн конституциялык кеңеш менен алгачкы жыйын өттү. Курамга илимий чөйрөнүн жарандык коомдун өкмөттүк эмес уюмдардын өкүлдөрү, укук коргоочулар, юристтер, депутаттар, эксперттер кирген. Кеңешке юридика илимдеринин доктору Бекбосун Бөрүбашев төрага болду. 383 өнүктөн башында юристтерди койдук. Айтпадым, 11 юридикалык илимдердин доктору бар, 7 кандидат бар. Андан башка экономисттер бар, философтор бар, филологтор бар, математиктер бар, ушундай бар да. Ошон үчүн биринчи секция бизде основа конституционного строя, болсо конституциялык түзүлүштүн негиздери деп аталат. Мына ушуга биз дагы 4-чү разделди кошуп атабыз. Жергиликтин өзүн өзү башкаруу. Анткени бул деген болгон 15 эле статья экен, 16 статья экен болгончу. Ошон үчүн ушундай бир карап көрөлү деп атабыз. Конституциялык кеңешме түзүүнүн эң негизги себеби демилгеленип жаткан жаңы долбоорду ар тараптуу жана ачык талкуулоо. Бийликтин ээси жана суверенитеттин жалгыз булагы эл. Коомчулуктун талабына жооп берип, элдин кызыкчылыгына төп келген документ иштеп чыгуу учурдун талабы. Бул тууралуу президенттин аппаратынын жетекчиси Сүйүмбек Касманбетов белгиледи. Президенттин милдетин аткаруучу Талант Турдумаш Мамытовдун конституциялык кеңешмени түзүү тууралуу жарлыгы кол коюлуп жарыяланды. Бүгүндөн баштап конституциялык кеңешме өз ишин расмий түрдө баштап жатат. Мындан ары мен кеңешменин жүрүшүндө эри саркак иштейсиздер деп терең ишенем. Конституциялык кеңешменин мүчөлөрүнө ийгиликтерди каалайм. Мезгилдин жана коомдун талабына жооп берген конституциялык реформа боюнча жакшы жана мыкты сунуштарды иштеп чыгасыздар деп терең ишеним артабыз. Конституциялык кеңешменин иши максималдуу түрдө ачык айкын жүргүзүлөт. Ал үчүн жыйынга өлкөдөгү бардык массалык маалымат каражаттары чакырылган. Мындан тышкары жогорку кеңештин расмий сайтынын YouTube каналында КТРК, ЛТР телеканалдары аркылуу түз алып берилди. Ошондой эле жыйында конституциянын жаңы долбоорун ачык айкын талкуулоо үчүн онлайн аянтча түзүү дагы сунушталды. Мыйзам иштелип чыккан мыйзам. Ошо иштелип чыккан мыйзамды биз дагы жакшы кылабыз деген ой бар. Ошон үчүн бул жерде ызычуу болуп атышпайбы? 10 күндө эле жаза койду, 5 эле күндө жаза койду депчи. Андай эмес. Кыргызстанда бизде эл абдан билимдүү. Мисалы үчүн мен билгенден азыр 15-20 мыйзамдын баш мыйзамдын долбоору бар. Азыркы күндө. Мына биздин аксакалдар Умар Байжиев, Дастан Сарыгулов жана башка аксакалдар жазып жүрөт. Ошон үчүн Кыргызстандын бүгүнкү баш мыйзамы бүгүн эле пайда боло калып эле чыгып атат дегенден мен алысмын. Мына мен да көрдүм, карап көрсөм ошо азыркы биз талкуулап аткан долбоор ар кайсы мыйзамдардан алынган экен да, элементтери, кайсы бир элементтер алынган экен. Мисалы үчүн элдик курултай да бир маселе каралган, бийликтин жоопкерчилиги, президенттик башкаруу ар кайсы мыйзамдарда бар болчу. Баш мыйзамдын жаңы долбоорун талкуулоо кызуу жүрдү. Сунуш пикирлер менен кошо сындар дагы айтылды. Эң башкысы ар бир жарандын пикири эске алынып, өлкөнүн бардык элин бириктирүүчү фактор. Республиканын мындан аркы өнүгүүсүнүн кепилдиги боло турган баш мыйзамдын макулдашылган долбоорун тандап алуу зарыл. Анткени акыркы 10 жыл аралыгында мамлекеттик башкаруу системасы башаламан болуп, саясий партиялардын диктатурасы орногон дешет адистер. Биринчиден президент, премьер-министр анан жогорку кеңеш ушу үч бийлик үч жака тартып эле эчтекеге жооп бербей, мына канча жолу 33 премьер-министр, 33 өкмөт түзүлүп келип эч ким эчтекеге жооп бербей эле тарап кетип атышат да. Президент да жооп бербейт, жогорку кеңеш да жооп бербейт. Бул жерде вот негизги айырмасы ушул президенттин жоопкерчилиги да. Мен азыр сунуш кылайын дедим. Премьер министр деген должность жоюп салыш керек. Өкмөт башчынын кереги жок. Президент, премьер экөө бир болсун. Просто министрлер кабинетин калтырып, премьер аткаруу бийлигинин башында турат. Мына ошондой болгондон кийин аткаруу биз баягы Турция менен Американын системасы болот. Ошондо иним, ошондо бүткүл бардык жоопкерчиликти президент жооп берет. Экономикалык кризиске, социальный проблемага, бюджетке, эконом Кыргызстанда кризиске бүт баарын президент өзү жооп берет. Баягы премьерди кечирип койсун, мындай эшикке чыгарып салбайт, өзү жооп берет. Бул деген аябай чоң нерсе да.
Кеңешме конституциялык түзүлүштүн негиздерин өркүндөтүү концепциясын, адамдын жана жарандын укуктары менен эркиндиктери, мамлекеттик бийликтин системасы, мамлекеттик бийлик бутактарынын ортосундагы ыйгарым укуктарды оптималдаштыруу жана чектөө. Ошондой эле башка маселелер боюнча талкуу жүргүзөт. Бекболсун Бөрүбашев билдиргендей, кеңешме 10-15 күн иш алып барат. Талкуунун жыйынтыгында жогорку кеңешке конституция жөнүндө мыйзам долбоору боюнча сунуштарды киргизет. Белгилей кетсек, буга чейин парламенттин депутаттарынын тобу конституция жөнүндө мыйзамдын долбоорун сунуштап коомдук талкууга чыгарган. Андан соң президенттин милдетин аткаруучу талант Мамытовдун жарлыгына ылайык конституциялык кеңешме түзүлгөн. Бактыгүл Султанбек кызы Мээримбек Жусупбек уулу, Элтер, Бишкек. Рабочая группа уже в Бишкек.